Тозокко түшө турган төрт аял булар, деди: тили жаман аял, тили узун аял, жаман сөздөр оозунан чыккан, оозуна агып кирип, карет чыккан, заар төккөн аял, деди. Кийинкиси ушундай бир аял, бул аял күйөөсүнүн колунан келбеген нерсени аткарып бересиң деп кыйнап, шарт койгон аял, деди. Ал күйөөнүн колунан келе турган нерсе эмес, бирок ушундай кыласың, антпесең болбойт, мен мындай шарт коем деп, колунан келбеген нерсеге шарт койгон аял, бул дагы тозокко түшө турган аял, деди. Үчүнчүсү, кишилерден өзүн тоспогон аял. Балким, жоолукчандыр, балким, хижапчандыр, бирок адамдарга аралашып, ошолорго барып, ошолор менен сүйлөшүп, ошолор жүргөн чөйрөгө келип аралашып кеткен аял, бул үйүнөн жасанып чыккан аял, деди. Төртүнчүсү, бир аял, анын эч бир ою жок, ал жегенди билет, ал ичкенди билет, ал уктаганды билет, ал намазга кызыктар эмес, окуса окуйт, окубасам жок, ал Аллах Таала итаат кылганга кызыктар эмес, ал пайгамбар итаат кылганга кызыктар эмес, ал күйөөгө итаат кылганга, күйөөгө моюн сунганга кызыктар эмес, ага баары бир, эркек барбы, жокпу, келип атабы, жокпу, ага баары бир жүрө берген аял, бул тозок аял, деди.